Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Чабармандын көрүүчүлөрү! Сиздердин Ютубта Чабарман каналы. Кайрадан биз Баткен шаарындабыз. Тактап айтканда, борбордук базардын жанындабыз, автобекеттин жанында. Сиздерге бул чыгарылышта хоз товардын бааларын билип беребиз, андыктан назар салып күзөтүп туруңуздар. Биз базардын жанындагы мына ушул сиздер көргөн автобекеттин маңдайында турган хоз товар сатуучу дүкөнгө келдик. Мына ушул контейнерде, даректи жакшылап түшүнүп алыңыздар, базардын алдында, автобекеттин бет маңдайында. Сиздерге кирип, мен ээсинен анча мынча кызыктырган суроолорго жооп алып берем, сиздер кызыккан товардын бааларын билип берем. Мынакей, караңыздар, бүт баардыгы, сиздер издеген бүт баардык товардын баары бар экен бул жерде: суу насостору, сваркалар жана ошондой эле электрический колдонуучу бүт буюмдар, вентилятор, бүт баары ушул дүкөндө бар экен. Бир четинен көрсөтөбүз сиздерге. Могул жерде караңыздар, атайын суу чыгаруучу насосный моторлор бар экен, аппараттар мына түрүнөн. Ээсинен сурайбыз. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Булар жана булакка салуучу окшойт, э? Ооба, сууга таштап коет. Сууга. Булардын мощности кандай, ар кандай болобу, күчтүүбү, слабый? Ар кандай болот. Эң кичинекейи 16 метр бийиктикке чыгарат, эң чоңдору 70-80 метрге чейин чыгарып берет. Эң кичинекейи 16 метр бийиктикке чейин сууну тартып берет, э? Эң чоңдору 70-80 метрге чейин. Жакшы экен да. Мына караңыздар, каалагандай кылып кудукту, булакты казасыздар дагы, ушул аппарат саласыздар, сууду сиздерге 70-80 метрге чейин чыгарып берет экен. Булар канча сомдон эми? Бир четтен көрсөтөбүз. 1800дөн башталат, 13 000 сомго чейин бар. 1800 сомдон 13 000 сомго чейин, мощностько карап, э, киловаттыга карап туруп, э? Жакшы. А могул жерде дагы башка түрү бар экен, э, суу насостору. Насос. Булар вакуумный насос, э? Вакуумныйлары бар, анан беркиндей. Мына караңыздар, түрүнөн бар экен, чоңдору, кичинекейлери. Булар кандай кылып? 5300 сом, 5000 сом дейт, э? Булар дагы баардыгы киловаттыга карап, ваттыга карап. Булар кандай кылып чыгарат? Бул дагы ушу булактан тартабы же Булар жанагындай? Качалка насос, качалкасы. А, качалка насос, э? Жердин бетинен тарта тургандар баардыгы бар, а беркилери глубинный, алдыңкы тарткандары. Кээ бир жерлерде жанагындай трубаны жерге кагып, суу тартып чыгарып атышат да, ошондойлорго колдоно турган суу насостор ушулар окшойт, э? Булар эң күчтүүсү 3 киловатт, 4 киловаттка чейин болот, э? Булар ваттыга карап бааланат, 750 ваттка чейин. 750 ваттка чейин болот, э? 120. Баалары канча сомдон канча сомго чейин эң низкий анан? Низкийси 3200, 3000ден башталат, нарагы 6500, 7000. 3200 сом, 3000 сомдон башталып, 6500, 7000 сомго чейин экен. Мына караңыздар, сиздер эгер суу насос издеп жаткан болсоңуздар, мына ушул дүкөнгө келе бересиздер, сиздер каалаган бүт баары бар экен бул жерде. Насостордун бүт запчасттары дагы бар. А бул эгер насостун запчасттары дагы бар, а, бул жерде, э? Мына, мисалы, Кана? бензопилалар, эмелер бар, ушулардын запчасттары дагы бар. А могул жерде мотопила бар экен, бензопила, электропила. Буларга сиздер запчасть издесеңиздер дагы болот экен. Экрандыга телефону чыгат, экрандагы телефон аркылуу чаласыздар, каалаган запчастты, каалаган аппаратты сиздер сурап туруп келип алсаңыздар болот. Могул жерде болгаркалар бар экен, э? Болгаркаларыңыз канчадан? Болгаркалар дагы 1900, 1800дөн башталат, 3600, 4500 сомго чейинкилер бар. Булар мына качество, фирмаларга карап. Мына фирмасына карап, качествосуна карап баалары арзан, кымбаты бар ушул жерде, бүт баары бар. Сваркалар кайсы жерде, сваркалар? Сваркалар үстүдө, арка жакта турат, арка жакта турат. Бул мына аппараттардын да баардыгы бар. Могулар кандай аппарат булар? Мына болгарка экен бул дагы. Циркулярка. Циркулярка. Краскопульт, баягындай бүт ушундай запчасттар. Мына усталарга керектүү. Рубанка. Стройматериалга иштеткенге боло турган сонун циркуляция, бүт аппараттар бар экен. Шуруповерлор батарейка менен. Шуруповерлор батарейка менен, э? Булар канча сомдон? 1600 сомбу жазып турат могул жерде? 1600 сом. 2200 сом. 2200 сом, 3400 сом. Демек, буларда мощностуна карап, фирмасына карап туруп баалары арзан, кымбат болот экен. Сиздер сунуштайт элем, өзү базарда эң качественный товар бул кымбат товар болуп эсептелет, ошон үчүн кымбатын алсаңыздар, көпкө иштетесиздер. Так. Дагы бир көрөйлү ичин айланып. Булар эмне, жана дарылачу эмелерби мыналар, э? Сваркалар мына 4500. А, мына бул жерде сваркалар бар экен. 15 000 сомго чейин. 4500 сом, 6000 сом, 15 000 сомго чейин, э? Эң жакшылары 15 000 сом. Ооба, жакшылар контактный сварка. Контактный сваркалар, э? Ооба. Эгер биздин көрүүчүлөр чалып, келип ала турган болсо, кем болот да, түшүп бересиздер да? Болот, түшүрүп беребиз. Кем болот, түшүп беребиз дейт мына. Сваркалар караңыздар, 15 000 сомго чейин. Эң жакшы фирмаларыкы 6000 сом, 4500 сом арзандары, кымбаттары 15 000 сомго чейин бүт баары бар экен. Мына. Дагы көрөйлү. Мынакей туугандар, бүт хостовардын бүт баары бар экен. Мына прожекторлор да бар экен, а? Прожекторлор, краскалар, мына суу кошчулары. Олар суунун немелери? Соединительдери. Соединительдери. Жана душевая кабиналарга, душевая комнаталарга, санузелдерге запчастар да барбы? Жок, оларга жок, бизде только мына сууларга. Сууларга, оларга жок, а? Мына немелер бар, мындай кошчулары бар, соединительдер. Мына жерде дагы бүт запчасттын бүт баары бар. Мыналар эмненин запчасты мыналар? Булар сууларга эме моторлору кошо турган. Моторлору кошо турган запчасттар, э? Бар. Товар кайсы жерден келет? Бишкектенби? Кара-Суудан. Оштон, Бишкектен, Кара-Суудан келишет, э? Мындай айтканда, биз азыр көрүп турабыз, только сиз баягы качественный товарларды алганга аракет кылат окшойсуз, э, Баткенге, э? Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Негизи мындай дүкөндөр өзү айырмаланып калат. Качествосуна карап, баасына эмес, качествосуна карап алат. Демек, бул жерде элдер дагы товар алганда эч качан өкүнбөйсүздөр. Бул жерде караңыздар, мына домашний звоноктор да бар экен, 380 сом. Кээ бири ушундай майда нерселерди дагы издеп таппай жүрө берет. Эгер издеп жаткан болсоңуздар, могул жерде комплект бүт баардыгы бар экен. Сенсор печка, сенсорный печка бар кайсы жерде? Запчасттары бар. Запчасттары бар, запчасттары бар. Мисалы, Тефал, мешта печкелердин баардыгынын запчасттары менен, духовкалардын тендери бар. Жана сенсорный плиталардын запчасттары дагы бар, а? Кеңири мына ушулар запчасттары да, сенсорный плиталар. Жакшы, мына. Сенсорный плиталар өзү дагы барбы? Саткылык? Өзү дагы бар. Өзү дагы бар, а? Мына. Мына вентилятор канча мына? Көрөйүкчү. 1100 сом. 1100 сом. 1100 сом. Азыркы моментте өтө керек да бул. Өтө керектүү нерсе. А мына жерде караңыздар. Бүтүн запчастын түрү. Мыналар канчадан булар? Бурлар. Бур. 40 сом, 30 сомдон башталат. 40 сом, 30 сомдон башталат. Мына туугандар, негизи баа дагы ыңгайлуу эле экен, мындай. Чөнтөккө ылайыктуу эле баалар. Өтө деле кымбат эмес, бирок эң негизгиси товардын бүт баары качественный. Мына көрдүңүздөр, бир сыйра, дагы бир сыйра мына көрсөтүп коеюн. Мына сиздер издеген бүт товардын баары ушул жерде бар. Мына жерде метрлер турат, плоский кычкачтар турат, 150 сомдон мына. Депутаттар 600 доллар деп атып, бу 150 сом эле экен. Так, көрөбүз. Пылесостор бар экен, а? Пылесостор канчадан жакшылары? Жакшылары 5000 сом болот. 5000 сом болот, э? Самсунгтар. Самсунгтар 5000 сом мына. Эң жакшы пылесостордун бүт бардыгы дагы ушул жерде бар экен. Мына. Базарыңыз берсин, урматтуу көрүүчүлөр, келиңиздер. Баткендин так ортосунда, Борбордук базарынын жанында, автобекеттин жанында ушул дүкөнгө келесиздер. Сиздер каалаган товарды, хоз товарын бүт баарын ушул жерден алсаңыздар болот. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Мына жерде балта, теше бүт бардыгы дагы бар экен. Мен ушул жерден жыйынтыктайм. Урматтуу көрүүчүлөр, келесиздер, аласыздар. Мына жерден не? Мына дагы бир аппараттар бар экен. Негизи бардык эле түрү бар экен. Чаласыздар, байланышып туруп алсаңыздар болот. Эгер келип туруп дагы сүйлөшсөңүздөр, баасын бир аз арзаныраак кылып берет экен. Көрүшкөнчө.